Ошо бөлүнүп калгандыгынын себеби ушул болду да. Себепти бүтүн баардыгын инкар кылды. Ынтымакка келейли, биримдикке келейли, туура адамдарга даават кылууда туура даават кылайлы, бөлүп жарбайлы деп эме. Адам баласынын баардыгы ката кылуучу, анан ошо ката кылгандардын жакшысы катасын мойнуна алып тооба кылуучулар дейт да. Ошон үчүн эми баарыбыз кечиришип, жаман көз, жаман сөздөрдү таштап, бул өз ыктыяры менен, жоопкерчилик менен, ал мындай эмес, жанагындай бир зордуктоо же башка, дин зордуктоо жолу менен келбейт. Ошон үчүн кечирим сурайм силерден баарынан чын жүрөктөн. Ошол инкар этүүбүздөн биз кайттык да, иншалла. Якын Инкар диний экстремисттик уюмунда 2017-жылдан бери мүчөсү болуп келген. Кыргыз Республикасынын УКМК кызматкерлери тарабынан түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөндөн кийин мен бул диний уюмдан өзүмдүн каалоом менен баш тарттым. Мен бул диний уюмдан өзүмдүн каалоом менен баш тарттым.